Бүгүнкү сабагыбыз даарат темасынын уландысы, даараттын сүннөттөрү жана даараттын сыпаты. Өткөн сабакта даараттын шарттары жана анын парыздарын алганбыз. Бүгүнкү сабакта Аллах буйрса жалпы жонунан даараттын алынуусун айтып, андан кийин сүннөттөрүн алабыз. Осман деген пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям сахабасы бар. Баарыбыз билебиз, пайгамбардын күйөө баласы, 3-чү халифа, белгилүү чоң сахабалардын бири. Ошол сахаба Бухари Муслимде келген хадисте пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын даарат алуусун иш жүзүндө көрсөтүп берген. Даарат ала турган сууну алдырып келип, анан ошол суу менен эки алаканын манжаларын билекке чейин жууп 3 жолу, андан кийин оозуна, мурдуна суу алып, оозун чайкап, мурдун кагып, андан кийин жүзүн 3 жолу жууп, андан кийин оң колун манжалардын башынан баштап чаканакка чейин 3 жолу жууп, андан кийин сол колуна ошондой жууп, андан кийин башына маск тартып, анан акырында оң бутун 3 жолу томукка чейин, сол бутун 3 жолу томукка чейин жууп, мына ушул пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын даарат алуусу деп жеткирип кеткен. Демек, жогорку айтылган риваяттан пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын толук кандуу даарат алганын ошондон түшүнөбүз. Бул жерде карасаңыздар, бул Осман разияллаху анху көрсөтүп кеткен даарат алуунун сүрөтүндө бардык парыздары жана сүннөттөрү камтылып кеткен. Ошолордун айта турган болсок, мына башында баштаганда бул хадисте келген боюнча даараттын алдында колун 3 жолу жууду. Эми биз буга чейин баягы сүннөттөрдүн рети менен айтуу максатында андан башка сүннөттөрүн айтып, андан кийин ошого түшөлү. Биринчиден, даарат аларда бисмилла деп айтышыбыз керек. Өткөн сабакта алганбыз, бул бисмилла деп айтуу бардык жакшы иштердин алдында айтылат. Бул эрежени ошо алымдар айтып кетишкен. Жана ошондой эле Айша энебиздин хадисинде алганбыз, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям чачын тараса дагы, бут кийимин кийсе дагы жана бардык иштеринде бисмилланы айткан. Ошондуктан даарат алган алдында бисмилла деп айтсак, бул сүннөт болуп саналат. Андан кийинки сүннөтү бисмилла деп туруп, андан кийин жанагындай хадисте келгендей алаканды, манжаларды кошуп билекке чейин 3 жолу жуубуз. Бул даараттын сүннөтү. Анан өткөн сабакта да биз эскертип кеткенбиз, ошол бул сүннөтүнө кирет жана парыздын ордун аткарбайт. Кээ бир адамдар даарат алып атканда эки колду чаканакка чейин жууга келгенде башында колду жуудум эле деп туруп, анан билектен эле баштап кетет, манжаларды, алаканын үстүн жуубастан таштап кетет. Бул туура эмес, дааратта жараксыз болот. Бул башындагы колду жуу, бул сүннөт болуп саналат. Андан кийинки колду жуугандан кийинки сүннөт бул оозду чайкоо, оозго суу алып, оозду чайкоо жана ошондой эле мурунга сууну тартып, анан кагынып, мурундагы нерсени чыгаруу. Бул экөө сүннөт болуп саналат. Албетте алымдардын арасында талаш маселе бар. Бул парызга киреби, сүннөткө киреби деген маселе бар, бирок туурасы Аллах алам, бул сүннөттөрдүн катарына кирет көптөгөн алымдардын оюнда. Анткени сабакта алдык, даараттагы парыз бул жүздү жуу. Жүздүн катарына мурун иш жагы, оозун иш жагы кирбейт. Анткени жүз дегенде адам караганда көрүнө турган нерсени айтат, Аллаху алам. Андан кийин ошол эле оозу чайкоону дагы мындай толугураак жакшылап чайкоо дагы бул сүннөт болот. Анткени пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Лакид ибн Сабира деген сахабанын хадисинде, бул жана Сунан китептеринде келет, мурун кагууну айтат пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Мурун кагууну айтканда толугар алгын бир гана орозо убагынан башка убакта деген. Демек, оозду чайкап атканда жана ошондой эле мурунду кагып атканда сууну толук алып жакшылап чайкоо сүннөт болуп саналат. Ооз чайкаганда кадимкидей эле сууну алып оозго, сууну ары бери ооздун ичинде жылдырууну ошону мадмада дейт. Андан кийин мурунга суу тартууну дагы, мурунун аягына чейин сууну тартууну дагы, бул дагы ошо сүннөттөрдүн катарында кирет. Эгерде аз маз тарткан болсо, баягы жалпы мурунга суу алууну сүннөт аткан болот. Андан да көбүрөөк тарткан болсо, ол экинчи кошумча жакшыраак жасады деген сүннөткө болот. Андан кийинки сүннөт ушуга эле байланыштуу сүннөт, жанагы оозду чайкап атканда, мурунга суу алып атканда, ошо бир уштаган суу менен экөөнө тең колдонуш керек. Мисалы, колго суу алып туруп, сууну уртап туруп, ошол эле убакытта мурунга тартып туруп, анан оозду чайкап, анан мурунду кагыш керек. Мына көбүнчө адамдар оозду өзүнчө чайкап, андай мурунга өзүнчө алышат. Негизинен туурасы сүннөткө жакынырагы экөөнү бир уштап туруп, сууну бир алып туруп алаганга, ошол эле сууну экиге бөлүп колдонуш керек. Бул Абдуллах ибн Зейд деген сахабанын ошо Бухари Муслимде келген хадисинде келет. Ошода ачык айкын баяндалган. Бул дагы көп элдер кылбаган, унутулуп бараткан сүннөттөрдүн бири. Ошондой кылса жакшы болот. Андан кийинки сүннөт дене мүчөлөрүн жууп атканда оң жактан баштап жуу.
мисалы колду жууп атканда оң колдон баштап андан кийин сол колду бутту жууп атканда ошондой жанагы Усман разияллаху анху хадисинде баяндалып келбеди? Ошондой кылып оң жактан баштап жууйбуз. Бул сүннөттөрдүн катарында. Эгерде ким сол жактан баштап алган болсо, даараты туура болуп саналат, бирок жакшыраак амалды таштаган болуп саналат. Даарат алып атканда, колду жууп атканда же болбосо бутту жууп аткан кезде манжалардын арасына суу жеткирип жуу бул да сүннөттөрдүн катарында. Кол мененби же манжаларды ачып туруп сууну жүгүртүүбү, жакшылап суу киргизүү бул дагы сүннөттөрдүн катарына кирет. Анткени пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам халил байнал асаби деп айтканда, сунанда келген хадистерде манжалардын арасын жакшылап жууп, суу жеткирип коюп, бул дагы сүннөттөрдүн катарына кирет. Андан кийинки сүннөт башка масык тартууда. Толугу менен масык тартуу бул да сүннөт болуп саналат. Эки колду суулап туруп, ошол маңдайдан таш чыккандан баштап, арткы моюну башталганына чейин кол эки кол менен сүртүп башына алып барып, кайра ошо эки колдун чекесине чейин сүртүп келет. Бул ошо Абдуллах ибн Зейд деген сахабанын хадисинде Бухари Муслимде баяндалат. Бул толугу менен тартылган сүннөт. Эгерде парзын аткарам деген болсо, баштын кайсы бир бөлүгүнө башын сылап койсо, бул парзын аткарды деп эсептелинет. Бирок сүннөт боюнча толугу менен башына суу сүрткөн болсо эки кол менен, ошондой сүннөттүн аткарылды деп эсептелинет. Андан кийинки сүннөт ошо масык тартып аткан убакытта, башка масык тартып аткан убакта эки кулакка дагы масык тартуу. Эки кулакка эки сөймөйдү киргизип, кулактын ичине, анан ичин ошо сөймөй менен масык тартып, анан кулактын сыртын эки бармактын ичи менен сүртүү, бул да сүннөттөрдүн катарына кирет. Анткени пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын сахабасы Ибн Умар деген сахаба ошол эки кулактагы баштын өкүмүн алат деп айткан. Ошол себептен бул дагы сүннөттөрдүн катарына кирет. Андан кийинки сүннөт ошо даарат алып атканда кээ бир адамдар сакал болуп калышы ыктымал. Сакалы бар адамдар эки түрлүү болот. Кээ бирөөсүнүн сакалы аябай калың болот, денеси көрүнбөйт. Ошол адамдар сакалдары жүздү жууй турган орунду каптап калган болсо, демек ал ошо сакалдын үстүнөн сүртүп сылап коет. Мындайча айтканда, баягы жүзүн жууп аткан сыяктуу болуп сылап гана коет. Сакалдардын арасына манжаларды аралатуу алар үчүн сүннөт болуп саналат. Экинчи түрлүү адамды кээ бир адамдар бар, ал сакалдары жука, мындайча айтканда жука сакал, ар жактагы адамдын териси, денеси көрүнүп турат. Андайлар анда толугу менен сууну денесине жеткирип жууш керек болуп калат. Анткени жүздү жуу бул парыз болуп саналат да. Суу жете тургандан кийин сөзсүз түрдө сууну жеткириш керек. Жана даарат алып атканда башында айтып кетпедикпи? Осман деген сахаба бизге даарат алууну түшүндүрүп бергенде, ошол даарат алганда ошо баардык мүчөнү 3төн жолу жууп көрсөтүп берген да. Бул даарат алуунун эң жакшысы ошол. Ар бир мүчөнү 3төн жолу жуу. 3төн ашырган болбойт. 3төн жолу жууганы бул жакшысы. Жана ошондой эле ошо дааратты ар бир мүчөнү 2ден да жууса болот, 2ден жолу. Жана ошондой эле 1ден да жууса болот да. Даарат алууну ар бир мүчөсүн 1ден жолу жууну пайгамбар сахабасы Абдуллах ибн Масуд деген сахаба баяндап кеткен Бухари деген хадисте. Жана ошондой эле 2ден жолу жууну ибн Зейд деген сахаба Бухари Муслимде келет. Мына ушундай кылып жууган болсо, бул дагы даараттын катарына өтөт. Албетте бир жолу жууганда демек парыздан кутулуп даарат алды деп эсептелет. 2ден жолу жууган болсо, демек ал жакшыраак. 3ден жолу жууган болсо андан да жакшыраак. Андан кийинки ушуга байланыштуу маселе, мындай суроо болуп калат да, кээде мисалы бир мүчөмдү бир жолу жууп, кээ бирөөсүн 2 же кээ бирөөсүн 3 жолу жуусам болобу деп. Албетте мындай нерсе да болот. Абдуллах ибн Зейд деген сахабанын хадисинде бул дагы баяндалып келген. Бул дагы даараттын катарына өтө берет. Аллаху алам. Кийинки сүннөт болсо, даарат алып бүткөндөн кийин дуаны айтуу. Өткөн сабакта да айтып кеткенбиз, ким даарат алып бүткөндөн кийин жана Муслимде келген хадисте баяндалгандай, даарат алгандан кийин Ашхаду ан ла илаха иллаллаху вахдаху ла шарика лаху ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулуху деп айткан болсо, ал адам үчүн 5-тин 8 эшиги ачылат, каалаганын келет деп пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ушундай улук хадисте айтып кеткен. Ошол дуаны айтса болот. Андан кийин да башка дуа бар, бул дагы ошо Насаинин Амалул Левм ва Лейла деген китебинде келген. Каффаратул маджлистин дуасы бар эмеспи? Адамдар сүйлөшүп отуруп тургандан кийин окула турган дуа бар. Ошого эле окшоштуба? Ал мындайча айтылат: Субханакаллахумма ва бихамдика ашхаду ан ла илаха илля ант астагфирука ва атубу илейк деген дуа. Мына ошону айтып койсо, бул дагы даараттын сүннөттөрүнүн катарына кирет. Андан кийинки сүннөт ошо даарат алып аткан убакытта мисвак колдонуу. Же болбосо дааратка чейин. Кээ бирөөсү даарат убагында дейт, оозун чайкап, кээ бирөөсү дааратка чейин деп айтат. Аллаху алам. Бул дагы сүннөттөрдүн катарына кирет. Анткени
пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткандай, Абу Хурайра риваят кылган хадисте, муну Бухари таалик риваяты менен алып келет. Эгерде үммөтүм оорлук болгондо ар бир дааратта мисвак колдонууга буйруйт элем дейт. Башка бир хадисте болсо, ол намазда деп айтат. Көбүнчө хадистерде ушу намазда деп келет. Намазда да колдонуу жана ошондой дарат алып атканда дагы мисвак колдонуу бул сүннөттөрдүн катарына кирет. Мисвак десе көп адамдар жанагы арак деген дарак бар, ошондон жасалган, тамырынан жасалган мисвакты түшүнүшөт. Албетте көбүнчө ошол нерсе колдонот, бирок бул нерсеге эле тиешелүү эмес ал. Оозду тазалай турган ар бир нерсени деле колдонсо болот. Эң негизгиси ооз тазаланса болду. Мисалы жөнөкөй эле тиш щетканы деле алып ошо менен тазалап, ооздагы жагымсыз нерселерди кетирип тазаласа, дарат учурунда же башка убакытта алып жүргөн болсо, бул дагы жакшы нерсе. Бул дагы ошо мисвак колдону дегендин өкүмүн алат, аллаху алам. Анан ошо мисвак колдонууга байланыштуу кээ бир кыска өкүмдөр бар, ошону айта кетейин. Бул мисвак колдонуу жакшы амалдардын бири. Анткени Айша энебиздин хадисинде айтат, бул мисвак оозду тазартат жана Аллах тааланы ыраазы кылат деп хадис айтып кеткен. Имам Ахмад жана Абу Дауд жана башка хадистерде келгендей. Анан ошол мисвак дааратта колдонгондой эле намаздын алдында да колдонсо болот. Бул сүннөт болуп саналат. Уйкудан турганда жана ошондой эле оозго жагымсыздыктар келгенде, Куран окуунун алдында, үйгө кирип келатканда, мына ушунун баары тең сүннөттөрдүн катарына кирет. Адам баласы дайым оозун таза кармап, өзү үчүн дагы башкалар үчүн да ыңгайлуу кылып жүрүшү бул жакшы амалдардын бири. Бүгүнкү сабабыбыздын кыскача баяндамасы ушундай. Анан ушул темага байланыштуу суроолор болсо, жооп берүүгө аракет кылалы. Суроо сурап жатышат. Биз мурун оозго өзүнчө 3 жолу, анан мурунга өзүнчө 3 жолу салчубуз. Демек, ооз менен мурунду биригип эле 3 жолу алып калат турбайбызбы? Ооба, ошондой сүннөт боюнча ошол бир алган суу менен эле оозго дагы мурунга да алабыз. Ошо сүннөткө жакыныраак ушул, аллаху алам. Аллах разы болсун. Устаз, кийинки суроо. Витр намазына уктап кала турган болсо, анын өкүмү кандай? Казасын окуш керекпи? Албетте витр намазы бекем сүннөттөрдүн катарына кирет. Пайгамбарыбыз такай окуп жүргөн бул намазды. Анан негизи өзүнө ишенбеген уктап кала турган адам негизи жатаардын алдында окуп жаткан жакшы да. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сахабасы Абу Хурайра деген сахаба айтат, пайгамбарыбыз мага 3 нерсени осуят кылды. Ошонун бирөөсү ошол жатаардын алдында витрди окуп жатуу деген. Эгерде ким уйкудан тура албай калам, уктап калам деген болсо, жатаардын алдында эле окуп жатканы жакшыраак ошол адам үчүн. Жана ошондой эле витрдин убактысы куптан намаздан кийин, куптан намаздан баштап багымдат намаз окулганга чейин да. Мындайча айтканда, кээ бирөөсү мисалы түндө турбай калып, түндө окулган албетте жакшы, турса багымдаттын убактысы болуп калган. Ошол багымдатты окуй электе, сүннөтүн окуй электе витрин окуп, андан кийин багымдаттын окуп койгон болсо, иншалла оку деген өкүмдү алат. Эгерде ал убакытта окулбай калган болсо, кийин күн чыкканда окуп койсо болот. Бирок күн чыккандан кийин витрди так кылбай, жуп кылып окуйт. Мисалы 1 рекет окуп жүргөн болсо 2 рекет окуп коет, 3 рекет окуп жүргөн болсо 4 рекет кылып окуп коет. Аллаху алам. Башты тарткандан кийин моюнга дагы мас тартуу керек деп сурап жатышат. Кээ бир алымдардын оюнда моюнга мас тартуу да бар, бирок мунун далил боло тургандай күчтүү, татыктуу далил жок. Ошол себептен моюнга мас тартуу сүннөттөрдүн катарына кирбейт. Анткени пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын көптөгөн хадистеринде дарат алуусу баяндалган, жана ошондой эле мына Осман разияллаху анхунун хадисин алдык, ошондой Ибн Аббас, Абдуллах ибн Зейд, ошого окшогон сахабалардын хадистери баяндалган. Ошолордун бирөөсүнө да моюна мас тартуу деген келген эмес. Балким кээ бир алымдар ошо таянгандыр, кээ бир далилдерге. Ал далилдер ошо далилге жараксыз. Ошол себептен моюнга мас тартуу дараттын сүннөттөрүнүн катарына кирбейт. Аллаху алам. Мурдуңа суу алганыңды же бетиңди жууганыңды же колуңду жууганыңды унутуп калсаң, бутуңа жууп атканда, аягына келип калганда, ошол жактан кандай кылса болот да? Унутуп калсаң, например, эсиңде жок да, бетимди жуудум беле, же колумду жуудум беле деп. Эгерде кандай бул жерде унутуп калганды адам баласы анык билген болсо, анда кайра жууш керек. Мисалы бетин жууганды унутуп кийинкисине өтүп кеткен болсо, эчтер замат анда бетин жууп, анан кайрадан беттен кийин анан кийинки мүчөлөрүн улантыш керек да. Эгерде шек жөнүндө сурап атсаңар, анда шектенгенге көңүл бурбаш керек. Бир гана анык болгондо анан ошону кайталап коюш керек. Анткени адам баласына ар кандай шектер келе бериши ыктымал. Жуудуң, жуубай калдың деп шайтан ар кандай нерсени сала берет да. Ана жөн гана шекке көңүл бурбаш керек. Мисалы бутту жууганга келгенден кийин бетимди жуудумбу, жууган жокмун деп шек болсо, ага көңүл бурбай даратты бүтүрүш керек да.
качан гана анык болгондо жуубай калганды адамдар эстеген да, анда ошо бетин жууп, колун жууп, анан бутун жууп, анан бүтүрүш керек. Аллаху алам. Аллах ыраазы болсун устаз. Өлгөн адамга Куран окулат же окулбайт деген маселеде бир нече суроо келиптир. Биринчи суроосунда айтып жатат. Азыр кафелерде Куран окулуп жатпайбы? Анан ошого биз барбай койсок, досторубуз таарынып жатат дейт. Ошо намаз окубаган, намаз окуса дагы мындай сүннөттү түшүнбөгөн досторубуз дейт. Дагы бир суроода айтат, ушул Куран окуган болбойт, Курандын өзүндө ошол Куран окуу деген нерсе жок экен десек, сектант деп жаман көрүп атышат. Кантип түшүндүрсөк болот дейт. Эми албетте мындай түшүнүктөр, ушундай учурлар көп эле кездешет. Туураны түшүнгөн, сүннөттү түшүнгөн адамдар аракет кылып, элдер жакшылыкка чакырып, жамандыктан кайтарып, ушундай нерселерди түшүндүрүш керек. Мындай нерселерди алдын ала түшүндүрө жүрүш керек. Досторго, жакындарга айтып, мындай нерсе пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам убагында келген эмес. Пайгамбарыбыздын деле канча деген жакындары, туугандары, сахабалары, жолдоштору каза болгон. Анан ошолорду эстеп коелу, чогулуп Куран окуйлу деп бир жерге чогулуп алышып, же конокко барышып, же конок кылып чакырып алып, мен Куран окуп атам деп мындай иштерди кылган эмес. Ар бир мусулман эркек болобу, аял болобу, динди кармаганда өзүнүн акылы менен кармабастан пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ээрчип карманыш керек. Анткени Аллах Таала Куранда айтып атпайбы, силер үчүн Алланын элчисинде үлгү бар деп, жакшы үлгү бар деп. Демек биз пайгамбарыбызды ээрчип динди карманышыбыз керек. Эгерде ушул жакшы иш боло турганда, ушул Куран пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өзүнө түшкөн. Анан ушул өлүктөргө ошо Куранды ардына окуу боло турганда, мейли кафе болобу же башка жерде, албетте илгерки убакта кафе деген түшүнүк жок болчу, бирок үйлөргө чакырып мени мисалы Куран окутуп атам деп кылуу аларда мүмкүн эле да. Ошондо кылат эле. Пайгамбарыбыздан кийинки сахабалар кылат эле. Андан кийинки иман башчылар, табииндер кылат эле. Ошондуктан мындай нерсе жок болгондон кийин биз элдерге туура түшүндүрүп айтышыбыз керек. Албетте туугандар арасында, достордун арасында таарына турган адамдар чыга берет. Анткени бул адам баласы мисалы бир нерсеге көнүп калган болсо, мурунтадан бирөөнү ээрчип, же салт катары билинип, ошону ээрчип карманып калгандан кийин аны өзгөртүү кыйын болот да. Анан бирөө мисалы бул туура эмес, мындай деп айткан болсо, аны оңойчулук менен адамдар жактырбайт. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын деле дааватын башталышы ошондой болгон да. Өзүнүн туугандары, өзүнүн эли кандай кодулашты, болбосо пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын ага чейинки жакшы мүнөзүн, чынчыл экенин, эч качан жалган айтпай турган жакшы адам экенин баары тең билишчү. Бирок мен Алла Тааланын элчисимин, бир Аллага түз сыйынгыла, ширк кылбагыла деп тавхидке чакырып келгенде, баягы таанып билип жүргөн, жакшы деп жүргөн адамдын баары тең тескери карышып, көпчүлүк адамдар пайгамбарыбызды жамандап, жалганчыга чыгарып, керек болсо жинди, сыйкырчы, акын деген жаман аттарга чейин кое башташты. Ошондой болот көбүнчө адамдардын кылган кылыктары. Өздөрү билбеген нерсени, же болбосо өздөрү кылып жүргөн нерсеге каршы бирөө чыккан болсо туура жакка үндөп, четке кага беришет. Кээ бирөөсү текеберленип жаман ниет менен каршы чыгат, кээ бирөөсү билбестик менен чыгат. Анан биздин учурда эми көп адамдар билбестик менен эле каршы чыккан адамдар көп, аларга жакшынакай түшүндүрө бериш керек. Ислам деген өзү ушундай. Биз дайыма аракет кылып, даават кылып, билген нерсебизди айтып түшүндүрүп өтүшүбүз керек. Кабыл алгандар алхамдулилlah, кабыл албаса өзүнүн эрки. Алар менен уруш талашып жаман айтыштын кереги жок. Бирок адам баласы аларга баягы даават кылгандан кийин алар укпай койсо, кошо кошулуп кыла берген болбойт. Мисалы, бир адам каза болуп калды дейли, туугандары бар, достору бар. Алар эмне кылыш керек? Ошол замат мисалы ошол жерде жашап жүрүшкөн болсо, дароо барып, ал адамга көңүл айтып, жардам берип, үй бүлөсүнө тамак аш алып барып берип, койларда жаназасына туруп, тиги өтүп кеткен адам көмүлүп атканда ошол көмүүсүнө да катышып, ушундай жакшы иштерди кылып, көңүл айтып койсун, анан ошол момент түшүндүрүп койсун, мына эми. Бүгүн айттым, жардам бердим. Бизде баягы Кыргызда ушундай, анан дагы эле кайра чакырып, анан Куран окутмай, анан бияка чогултмай деген нерселер бар. Андай нерселерге мен келе албайм, туура түшүн, мына колуман келген жакшылыгымды кылып койдум. Ошондой эле мамилелешели деп, ушундай жакшы сөздөрдү айтып, даават кыла бериш керек. Эгерде адам баласы укпайт деп тартынып коюп, жаман көрөт дей берсе, ал чындык жашылып кала берет. Баягы көнгөн адат ошо ойдон өзгөрүлбөй улана берет. Анткен болбойт. Адам баласы тууган болобу, дос болобу, чындыкты айтып чакырып жүрүш керек. Бул жакшылыкка чакыруунун артынан келе турган натыйжасы ошондой. Көптөгөн адамдар, жакындар жаман көрүп калышыктыр да. Салафтар айткандай, Исмаил Хараби же Ибрахим Хараби деген алым болуш керек, азыр эсимен чыгып атат. Ошол киши айтканда, мен жакшылыкка чакырып жамандыктан кайтарганда жанымда туугандарымдагы, досторумдагы албай калды деген да. Бул деген баягы өтө орчундуу чоң маселе. Анткени көпчүлүк учурда адамдар нафсине жакпаган, бирөө сымпек айтып койгон болсо, кемчилигин көрсөтүп койгон болсо жактырбайт.
анан биз баягы жактырбайт деле жаман көрөт деп эле жашырып жүрө берген болбойт. Досумдун көңүлү, тууганымдын көңүлү деп эле шариятка каршы келген иштерди кыла берген болбойт. Ошонун жолун табыш керек. Мисалы дос болобу, тууган болобу, ар бир адам ар бир тууганынын мүнөзүн билет, анын акыбалын түшүнөт, досун да ошондой. Ошол моментте кандай сүйлөш керек, кандай мамиле кылыш керек, ошонун баарын алдын ала анализдеп, туураны түшүнгөндөн кийин даярданып жүрүш керек. Аларга алдын ала түшүндүрүп жүрүш керек. Анан учурунда ошондой маселеден оңой кутулат. Баардык колунан келген жакшы иштерди кылып, жумшак мамиле жасап, андан кийин деле дагы эле болбой эле кыялын көрсөтө берген болсо, анда болду, ошо бойдон ал адам көңүл урбай коюш керек. Кийинки жакшылыгын улантып жасай бериш керек. Таарынса таарынар, жаман айтса жаман айт, таарынып алыстаган болсо барып катыша берсин көңүлүн алганга. Жаман сөз сүйлөсө жакшы сүйлөсүн, жакшы сөз сүйлөсүн. Ошентип мамилесин улантып берсе, иншалла Аллах субхана тағала берекесин берет.